Футбол боюнча таймашты уюштуралы деп чечтик. Башкы байге 3 миллион сом. 11 адам коркуп, канча жолу турнирге чыкпай койдук. Бул турнирди биз утуш керекпиз. Кыйышпас дос экенибизди көрсөтөлү. Утпай калсакчы? Утпай калсаң, кайра ушул жерге келесиң да, келесиң. 2012-жылдын бүтүрүүчүлөрүнүн атынан, айрыкча 11-А класстын атынан, 11-Б менен алмаштырып албаңыздар. Силер дагы ойнойсуңарбы? Ооба, менин балдарым силерди көңкөрүп кетишет, уктуңарбы? Бизге тренер керек. Силерди чемпион кылыш нереалдуу нерсе. Так, жигиттер, мен территориямдасыңар. Эгерде кимде ким өлмүш болуп сачковать этсе, жолдош, кармабайм силерди. Биз эмне, спецназга барматтап жүрүп атабызбы? Эркекче ойноп, ушул турнирди утабыз же юбкаларды кийели да, үйдү көздөй жөнөйбүз. Кичинекей кызым бар, үй бүлөм бар. Братишка, у тебя в штанишках, дядя. Эмне болуп атпайбы? Жеңилип калып атат силер үчүн. Чынын айтайынбы, вообще шанс жок бизде. 11 анын кыздарын көрдүңөрбү? Кыз бойдон го. Биздин кыздар катын болуп калыптыр го.